Амандашпай баштасам, анда эле балаң оңмокпу? Эй, Амансыңарбы, кыргызым? Мындан акыйкатка ой кошчу. Сылтып бара жатканда сыйгалантпай колдошчу. Ой десем делең эч ким жок. Мына бир аз колдошту. Күйөө болгон калайык, азыр күжүр айтыш болмокчу. Алгач чыгып Айжан менен Ак Тилек ашыклык ырын болжошту. Анан каттоогоң алам баарын деп катырып Айжан ой кошту. Катарлашып биз чыктык, мына кашыман алып жолдошту. Кабыл ало, калкым, эмесе биздей каттоодок эки бойдоктун. Эй, баракелде. Айтыш болот деп угуп, акындар келип дубандан. Ой, көйкөл көбөйүшүп, сулуулар көйкөлүп мында чыгарылган. Мен да айтышам деп аларга аябай катуу кубангам. Эликтей болгон көзүнө анан элеңдеп мында тура алган. Чийиндей болгон көзүнө ийиндей батып кире алгам. Арык чырай, ак маңдай, ак маржан ыры чубалган. Чыйрыкканда жылытар, анан чырайы күндөй чыланган. Тагдырдын тамашасы, мындай тал чыбыктай уралган. Кызыгып андан ал үчүн мен кызыл гүл терем кыяндан деп беш маал Кудайдан мен дем жеткенче сурангам. Анан ботек соозу күн жүзү бирөөнү мында чыгарган. О, айткан ар бир сөзүмө мындан агайын өзүң калыссың. Жанатан айткандарымды мына жанымдан көрүп таанышсың. Айтканым баары төп келди. Алдыңардан аныкчын. Бирок кызыгып кетип кашайып, кыялымда масайып, калкым, мен кыз бер деп айтпай калыпмын. Эй, баракелде. Кызык айт. Алгач амандашып алайын, ой, ак калпак элим аманбы? Алдыңарга келгенде акының айтсын саламды. Силердин алаканыңар болбосо, менден алдыда жолум караңгы. Силердин кол чабууңарга муктажмын, калкым, колдоп алса аяк балаңды. Эй, баракелде. Эй. Оргуштап чыктык экөөбүз, ой, байкең, окшошуп чыккан кунандай. Оттулуп келгем айтышка, мен делең ордумда такыр тура албай. Жети кыз бар деп айтышта жетилип өскөн чынардай. Мен деле жетим алды делем жетисин түгөл кыялдай. Оюма кос бери каалаган, мен делең оюмдан такыр чыгарбай. Үр кызы болсун дегенмин, үнү бир укмуш улардай. Моймолжуган жал жал көз, моюнум узун мунардай. Көркүмдүң. Качат элем деп анан көрүнгөн бетмай шыланбай, болсун дегем тунук жүз, боеко бети чыланбай, кырдаш мурун, шыңга бой, кылыгын турсам кыялбай деп кыялга батты элем, байке, демимди басып тыя албай. Азилиби жазмыштын аруунун бири чыга албай, мага даңаган бир чыктым уялбай. Көрсө мен бир жерден кыя чабыпмын, бир сөзүмдөн тарыпмын. Каалагандай чыгарды мага кашыңардан анык чын. Тим эле сүрөттөгөндөй туш келди сүрмөтө, өзүң калыссың. Көрсө мен баарысын сурап келатып, башкысын айтпай чалыпмын. Жыргап атып кашайып, жыр тыңдап атып масайып, мен да жынысын айтпай калыпмын. Турсаң данага табыңдан ой, эми тууралайын жаныңда. Сүзсөң да каршың агымга, бүгүн сунушум айтам таарынба. Айтыш деген 10 мүнөт, экөөбүз тең, байеке, аңдайлың ар жак бер жактың алдыга көрүп камылга. Сен деген баарысын толук сурагың, байке, баш кошом деген маалыңда. Себеби жарым саат айтыш кеп эмес. Жарты кылбай тилекти, байке, жарытандоодон жаңылба. Себеби түрү суук заманда түркүн иш болдуң ааламда. Азыр тарыхта жок иш көбөйүп, таң калбай калдык адамга. Күчөтпөсөң акылды, байке, күч келип калар таманга. Кудай кемитпейт, таң ашырбайт, сураганыңды береткен сенин сугалак жандай жаланба. Сен деген баш кошо турган маалыңда жанагынтип кыялга батып кетпестен, кыз бер деп таптакка барыла. Себеби мээримдүү таңды тосордо мерген турган байкемдей бирөө менен ойгонуп атсаң жаманда. Иса жооп берет. Мен кайгайын сөзүмдүң, о калкым, менсинген балаң эшитсе, куулугуна салууда бу куусая кууп чыгарды эшикке. Анан карабай кетет окшойт го бу каалаганына жетишсе. Жалаңгычтай кеп айтат, бу жаңылып калба деп айтат, жалаңгычтай кеп айтат, карачы күлгөндөй жыртык тешикке. Баракелде. Эй, Нурускең, эми сен да каалайсың көксөп, жакшыны карабай алдың астыңа. Анан кан кайнатып ийчүдөй карап турсаң какшыгы. Саман асты суу бүрккөн мунун сагыз кандай сактыгы. Түгөлдөп сурасаң дагы түгөйдөн табар бактыңы. Анан жарты кылба тилекти, сен да жашаймын десең бактылуу. Анан калкым үйүнө мунун барганда үйрүлүп кабар алганда мунун деле калайык, өзүң айтчы, Мириске, кайрат кыргыздай бирөөсү чай сунуп жатса жакшы. Кайраттай болуп калат деп сен кам санап эле жатасың. Мен даң эркенин бирин аламын, сен эмнеген ойго батасың. Керемет кыздан үйлөнөм буйруса, келиндин чайын татасың. Салмактуу дуба кыл деп сен сарсана болуп жатасың. Анда кепилдик кылып сурайын мен, келинчек бер деп тазасың. Эң сонун жанган үйлөнөм буйруса, мен элимдин алсам батасың. Андыктан. Кудайым, мага жук кылгын, кубанчым болор бир жанга. Ак өргөмдү гүлдөтүп, ак тилден кызмат кылганга, ак жоолугун салынып, апамды сыйлап турганга, ак жүзүнөн нур чачып, атамды сыйлап турганга, мээримин төгүп балдарга, ошо мейманга чайын сунганга, ал мендик жалды жардың алып барсын мен билбей турган сырларга. Кан жандан эргүүм ойготуп ал, каарман болсун ырларга. Мага жетиктүү кыздан жуп кылгын, Кудай, жетелей турган жыргалга. Элим, алаканды чоелу. Алакан жайып койгула дейт. Эми мен айта турчум ой мына, тилегим кабыл болсунчу, бир оомин деп койгула. Оомин. Эмиң ак тилек айтам агама, агасын ырыс чамбасын. Агама буйруп Кудайым, булдан аруунун бирин тандасын. Каража агакым болуңуз, сиздин канаттарыңыз талбасын. Биз да жалпылап дуа кылалың, агам бир жакшы бир жанды жандасын. Анда билекти көтөрүп бир дуа кылалың, агамда аруу бир жанды тандасын. Ой, мунукун деле мээрим кылып коелу, кашайып мерген бойдон калбасын. Баракелде. Кепилденген кыялың каалаганыңдай туш болсун. Жараткан өзү бир берип, башыңа бакыт кут консун. Анан мерген бойдон калбайт деп, мээнетиң бага түз болсун. Толук кылай ырыс тилекте, ат эле мунун кыз болбой, заты да кошо кыз болсун. Баракелде, баракелде. Баракелде, жигиттер, каалаганыңар бүт болсун, кыздай.